I'm OG, y'all new to the game. Нурлан менен Аселге чиновник Lexus 570 белекке бердиби? Кыргыз эстрадасында жылдызы жанган жаш жубайлар Нурлан Асип менен Асель Кадырбекова бир чиновник Lexus машинасын белекке кылды деген маалымат интернетте желдей тарады. Ал чиновник эгерде Нурлан Асип менен Асель Кадырбекованын талантын сыйлай берип койсо мейли, бирок азыр шайлоого даярдык катуу кетип жатат, шайлоо башталбай туруп эле биздин депутаттар сатып ала баштады го деген элдин ичинде кептер жүрөт. Чынын эле айтканда, шайлоо болгондо ырчылар ошол жерде ырдап, кимди колдойт, кимди колдобойт, аларга баары бир көрүнөт. Ким акчасын берип койсо, ошону колдоп, ырчылар, куудулдар кызмат кылып калышат. Өз мекенине карата патриоттук сезимдин кереги жокпу деген суроону пайда кылат. Булак, Аргумент KG.